Алеми биз болсо aviakg.com. Жашынакай бир авиакомпания туралы айтып кеткизгелетет. Момда жашынакай кружкалар дагы, футболкалар дагы ойнотулат. Ал туралы дагы Facebook-та таңкы 5-чи баракчабыздан кирип бардык маалымат алсаңыздар болот. aviakg.com дүйнөнүн бардык пунктун бурчтарына арзан баада жана онлайн сатылат. Эң негизгиси aviakg.com бул биз менен саяктоо арзан жана жеңил. Ошондуктан келиңиздер, бардыңыздар aviakg.com'ка кошулабыз жана дагы. Ооба, бул жакка кошулсаңыздар, сөзсүз түрдө дүйнөнүн бардык булуң бурчуна, бардык багыттар боюнча учасыздар. Ооба. Там бардыңыздар, башпаа көрүңүздөр.